Чек ара маселелерин чечкенге мен колуман аябай көп нерселер келет. 9 жыл окудум, билимим чек арачы. Чек ара маселеси Баткендеби, мен Баткенден барып чечемин, мисалы. Кудай кааласа, буну шайлап койсок, эми журтубузду, бизди Кыргызстан боюнча оңдойт деп ишенемин. Анан жетинчи толкус экен, жетинин бири Кызыр дейт. Шу бала Кызыр болсун бизге, ак жолтой депутат болуп, эли жерибизге кызмат кылып жүрсүн. Бул баланын эмгеги, мээнети, окуган кызматын талаада жүрөт, эч кимибиз сезбейбиз да, билбейбиз үйдө отурупчу. Бул орус, Россиядагы эми ошол чоң академияда 300 адам экзамен тапшырса, эки эле адам экзамен алат, а бунуку алтын медаль, кызыл диплом болгон үчүн 30та академик, профессорлор бул баладан экзамен алат. Ошондо дагы ошол 300 бүтүрүүчүнүн ичинен, СНБ мамлекеттеринин ичинен, 15 мамлекетибиздин ичинен бир белорус, бир кыргыз, эки орус гана бүткөн. Ушул дипломду, ушул медалды алыш үчүнчү ошол 30 академиктин ар биринин берген суроосуна такалбай жооп берип, ошол медалдарга жетишкен өзүбүздөн чыккан уул булчу. Бул эми Кыргызстан үчүн кызмат кылып, талаалап жүрөт, Кыргызстанды чечейин депчи. Элге кызмат кылсын. Аллаху акбар.